Ушул Кызыл айылында ушул Мактым эженин үйү бул жак. Мындан 3 күн мурда ушул дайынсыз жоголгон. Бүгүнкү күндө кошуналары, милиция кызматкерлери баары биргеликте издөө иштерин улантып атышат. Мына бул жакта ушул кошуналары дагы, бул жакта ошол милиция кызматкерлери издөө иштерин улантып атышат. Мына ушул, бул Мактым эженин үйү. Саламатсыздар, жакшысыздар. Участковый ким биякта? Рахманов деген Кызыл Жолчумун, Кызыл Жолчумун, Кызыл Жол айылынын тургунумун да. Ушу биз эми кечкурун кутанды окугандан кийин 8 чамасы болсо керек да. Ошондо анан келип, уулум чакырып калды, анан келдик. Келсек эле ушу окуя болгон экен. Окуяны айтымга караганда, ушу кызым бар деп да. Небереңиз, э? Кайсы немени жаркып туруптур, ошол өткөн экен. Ошондон кийин анан ошол үй турат. Ошол үйдүн алдында аркасынан өткөн окшойт да. Ошону менен бул кызым анан кийин аркасынан барып туруп, «Апа, апа» деп чакырса, жок да. Анан жүгүрүп келип уулум айткан экен. Уулум анан намазын окуп алып, жанында ушундай болгон экен. Анан көңүлүм билбей эле, анан ошону менен бул жерде карындашым бар, Анар деген. Кийин ошонукуна кетчү экен анча мынча эми. Ошондо кеткен да. А бир ан саатта келип калат деп, анан пишип отуруптур. Келбептир. Келбегениге байланыштуу анан барып бул жерден экен, то есть телефон чалып турат. Телефон чалса, жок бул жерде деп азылдашып отурат да. Телефон жанында беле? Кимдин? Келиниңиздин жанында экен. Телефон жок деди, телефон чалып. Жок экен. Анан кайра өзү барып сураса, жок, келген жок деп. Ошону менен анан бизге чалды, анан биз ошону менен. Азыр издөө иштери кандай жүрүп атат? Кимдер тартылды? Жакшы болуп атат. Мына анан балдар сүйлөдү, мага берген, өзүм эле сүйлөшөйүн. Өзү келгиле, тиги бу деп айтып калды, айттым ки, эй, укалар дедим, мен өзүбүз издеп атсак дедим. Биз үйгө барсак, өзүн бизге жардам бергиле. Мен үйгө барып, арыз жазып, келе берсеңер, эртең арыз жазып бере беребиз, баары бүтө берет. Анан милициядан 15 чакты бала келди окшойт. Азыр милициялар дагы кимдер издеп атышат? Жергиликтүү тургундар дагы барбы? Жергиликтүү баары эле келип атышат. Кечээ 23ү кечки болсо, 24 толук, 25и, бүгүн 26сы болуп атат. Биз жардам жакшы бердик, Кудайга шүгүр. Анан кийин эртесинде анан МЧСке неме кылдык. МЧС келип, Кудайга шүгүр, мына издеп атышат күн бүгүнгө чейин. Күнү келип, күнү кечээ айткандай неме болдулар. Эртеге келе албайбыз дедим эле, түшүнбөдүм. Бүгүн 2 күн эле уруксат экен олорго, ошого олор ошону менен калды. Айтсаңыз, эмне, кандай мындай өзүңүз мындай божомолдогон нерселер бар? Эмне үчүн, каяка кетиши мүмкүн? Же бул жакта жана азыткы бар, ушу элдерди азгырат деген дагы эме болуп атат да, ушул нерсе чынбы? Муну биз эми Же күйөөсү менен урушуп чыккан бекен? Бул жөнүндө энди уулумдун айтканына караганда, ушу 1-2 күндөн бери уйкум келбейт, кандайдыр бир уйкум келбей атат деп, анан өзүн ушу мурункудай сезбей, өзүн жоготкондой дегендей болгон экен. Бир нерсе кыжалата алдыбы? Мезгилде анан келип, баткенден келип эле ушу 2 саатча дем алды дейт. Уктап алып, анан кадимкидей ушул ишин аткарып жүрдү дейт. Анан кеч киргенден кийин ушул бир кичине малы бар экен, аны союп, кичине мыйманчылык тосуп турган экен да. Ошону бүтүрүп алып, кадимкидей мына иши жагын майда чүйдө немеле иштерди кылып эле, баарын бүтүргөндөн кийин анан ошол Эшикке чыгып келейин деп, э? Чыгып, ошону менен эле анан табылбай калды. Сиз ошо жоголгон эженин кайнатасы болосузбу? Ооба. Аты, фамилияңыз кандай? Меникими? Сиздики. Рахманов Төлөмен. Азыктын себеби, ол убакта адамдын аң сезимине карата, азыр ушу жакын арада ушу уккан жокпуз да ушуларды. Мурда азгырган ушул айылдын Азыркы деген тургундарын? сөз, бул кандайдыр бир адамдын аң сезими бир неме болуп калат экен да. Ушу алиги азыр өзүңүздөн бир ойлосоңуз, бир түшүңө киргендей болуп, ушу өзүн жоготуп кетип калган болсо керек. Кимдерди азгырган буга чейин ушу жашоочулардан? Бизден ушу. Жапар аба дейт да, ошол киши бир жака кетип калса, ушу машинанын жарыгыга неме болуп калып, көзү ачылып кетиптир деп сөз болгон. Андан кийин бир 10 мурда да энди ошо бир Кызыл Жолдо Жапар Сарт дейт элек, чоң бир неме бар да, жубас. Ошону түндө бир узун өрүктү кесип, желкесиге көтөрүп алып, анау актырып актылап коет. Ушу машинанын жарыгыга неме болуп калып, көзү ачылып кетиптир деп сөз болгон. Андан кийин бир 10 мурда да энди ошо бир Кызыл Жолдо Жапар Сарт дейт элек, чоң бир неме бар да, жубас. Ошону түндө бир узун өрүктү кесип, желкесиге көтөрүп алып, анау актырып актылап коет. Ошону чоң бир кайра агач бар эле, ошого көтөрүп барыптыр. Барсаки, кайра качып келатыр. Мен бетке күйөпмүн, кайтып немеге барайын? Ой, чындыкты айтыш керек. Жөн түрүнө сүйлөп алсын. Жок. Эми ошондой нерсе болгон да. Ушундай окуя. Азыр сиздерде ушу келиниңиздин жоголгонуга, мына, азытка азгырды деген эмеге күмөнүңүздөр барбы? Энди мындай ойлоп турсам, эч жок го. Себеп, ушул жерден, мына, өзүм, мен ошол күндө биздин үйдөн чыкты. Балам, кандайсың, жакшымын деди, кетти. Бул азыр уулум менен отурган жерде эми жакшы эле сүйлөп отуруптур. Буга чейин уруш талаш болгон эмеспи үй бүлөдө? А? Уруш талаш болгон эмеспи? Эч кандай андайча нары бери жок. Менин уулум болсо бир куданын момуну, эч бирөөгө тил Зыяны жок, э? Жок, катты айтпайт бечара. Эме майта жүрдүм де, бияка апам эмне коюпту да. Мына, мынауну тутуң. Эшикке чыгып алайын деп, анан аркасынан барсам, жок. Сен телефон жарык кылып турдуңбу? М. А сен кайсы жерде, апаң ушул жерде туруптур дедиби сени? Жок, мен өзүм шетте туруп турдум эле. Апаңа жарык кылып турдуңбу телефонду? А? Кайсы жака кетти апаң? Апам бул жака кетти да. Кайсы жака? Бул жака. Көрсөтүп бересиңби? Кайсы жака чейин барды эле ошо апаң? Апам мына жака кетти эле, анан каяка кеткенин бирок көргөн жокмун да. Ушул жака кеткен, э? Ушул жака кеткен. А канча мүнөтчө ошо апаң жоголду да, канча мүнөтчө сен күтүп турдуң ошол жерде? 5 мүнөт күтүп турдум шетте. Анан апа деп кыйкырсаң, жок бекен? Жок, эч ким баягы эч нерсе деген жок. Анан биз бийикте коңшубуз бар эле, ошол жака кеткенбиз деп отурдук да. И анан күтүп отурсак, жок. Атама айттым, бирок атам болсо коңшубузга кеткен деди. Анан келген жок да. Анан коңшуларга кеткен дегенден кийин канча сааттан кийин ошо кошунаңарга бардыңарбы? Бирок азыр неме, 15 мүнөттөн кийин эле бардык окшойт, атам барды окшойт, тез эле бирок барды да. Ал келген жок дедиби, кошунаңга кирбептирби? Жок, кирген жок. Апаң мындай капа болгон жок беле? Билбейм, бирок. Сени ээрчитип чык, мына ушул жака сыртка чыгып келейин деп чыккан бойдон дайынсыз жоголгон. Бул үйдөгүлөр мына ушул үйгө, кошунасыныкына кирсе экен деп божомолдоп, бирок алга дагы кирген эместигин аныкташкан да. Мына ушул Баткен областтык ички иштер башкармалыгынын кинологиясы дагы тартылып, издөө иштери улантылып атат. Келбек болот, баягы жак бар го, сен айткан жак, ошол жака жөнөгүн. Кечеги мурда күнү кийген кийимдерим свежий, жуулган эмес. Жуула элек, жуула элек. Бара береби? Э, битте итти бияка кайтаргыла, бир ит бияка жүргүлө, жигиттер, бир направленияга. А, неме? Кана? Азыр де мына бужумга дейин. Бир муну менен бир направление кылсак кандай болот? Баягы муяк менен 15 чакка барат, мына бужумдагы үйгө. Ким эле гана бир ашка, э? Берип келсең. Лук Ошол жака барган бекен? Мына Жок, энди ойда, энди ой болуп атат да. же болбосо бир майта чечет. Жок, калк азыр светтер отуруп калганда учуп кеткен, учуп кеткен да. По горячим следам дегенде 3 саатка чейин уже адам тапса болот да. Ошол күнү эми ит келди. Жок, ал 5-6 сааттан кийин келет го машина. Жок, саат канчада келди? Мен жибергендиге чейин кайлап отурдум да, канчада, саат 8де неме жоголгондо туурабы? Кайсы направление?